Bismillahirrahmanirrahim. Күндөрдүн биринде күнү түнү өз убактысын өмүрүн Куранга арнаган аксакалдан бириси. Бирок Куран окуганда ушунча көп Куран окуса дагы бирок кээ бир тамгалар чыкпайт экен. Анан ошо тамгалар чыгарып, кыйналып болсо да чыгарганга аракет кылып жатканда чоң атасын көргөн небереси чоң атасынан боор ачып, чоң ата, эмнени мынча кыйналасыз? Өзү 10дон ашык сүрө билсеңиз, Табарак Ясин деген узун сүрөлөр билсеңиз, дагы деле Куран окуп өзүңүздү кыйнай бересизби? Эми болду да, көп өзүңүздү кыйнабай эле коюңуз дегенде, чоң атасы, ай балам, неберем, сен тиги көмүр салган себетке бир суу алып келчи дейт. Немереси таң калып калат. Чоң атам кызык. Бул себетке кантип суу толсун деп ичинен ойлонуп коет дагы, бирок чоң атасынын туура тарбиясын алган небереси унчукпай барып, баардыктагы сууга көмүр салган себетти, баягы корзина деп коебуз, ошону арыкка салып суу алат. Суу алат, бир аз суу топтолду, кайра түшүп калат тешик. Экинчи жолу кайра аракет кылат. Ушуну 3-4 жолу аракет кылганда баягы себетке суу толбой калат, дагы чоң атасына келет. Чоң ата, өзү бул себетке суу кантип толсун? Бунун тешиктери бар да, тез эле түшүп кетет. 3-4 жолу аракет кылдым, бирок такыр болбой койду. Дегенде чоң атасы, мен сага ушул нерсени түшүндүрмөкчүмүн. Мен канча Куран окусам дагы жаттай албашым мүмкүн. Куран окуганда тамгаларым чыкпашы мүмкүн. Бирок мен окуган сайын жүрөгүм тазаланат. Кандай эле бул себетти ичине суу толбосо дагы, бирок канча сууга салган сайын бул кир себет, көмүр салган себет тазаланган сыяктуу, мен Куран окуган сайын жүрөгүм, жашоом, тилим, көзүм баары тазалана баштайт. Мына ошондуктан урматтуу туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям да айткан: "Инна хадихил кулуб тасдау кама ясдаул хадид иза асабахул ма." Чындыгында бул жүрөктөр темирге суу тийген дат баскандай дат басат. Кыйла ва ма жилауха. Бирөөлөр сурады: "О Аллахтын элчиси, ошол датты, жүрөктө датты кетирүүнүн жолу барбы?" дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Кафрату зикрул маут ва тилаватул Кур'ан." Өлүмдү көп эстөө жана көп Куран окуу деген. Мына ошондуктан урматтуу туугандар, мейли биз Куран окуп жаттай албашы мүмкүнбүз, түшүнбөшүбүз мүмкүн. Куран окуганда кээ бир тамгалар чыкпашы мүмкүн. Бирок канчалык Куран окуган сайын, Куран уккан сайын биздин жүрөгүбүз, жан дилибиз, жашообуз тазарат. Ошондуктан Аллах Таала баардыгыбызга ар дайым Куран окуп жүрүүгө мүмкүнчүлүк берсин.